Жаназада бул намаз болуп эсептелет. Намаз үч убакыт окуп болмойт жалпы намазда. Күн тас төбөдө турган убакта, чыгып келе жаткан убакта, басып келе жаткан убакта. Башка убакта намаз окууга болот. Жаназанын намазында сол түшкө дейин, түштөн кийин кечке окууга болот. Түндө да жаназа намазын окууга болот. Пайгамбардын заманында түндө да намаз чыгарган убакыттар болгон. Жана намазын кечке окуу шарыятка кайшы эмес.